Мен макул эмесмин. Эмне үчүн? Кыргызстандагы азыркы бийликтин саясатына мен макул эмесмин. Бардык жагынан карасаңар тез саясий иштер болуп атат. Ошондой алыс кетпей эле жакын аралыкта болгон окуялар. Өзбекстанга 4 пансионат өткөрүлүп, кайра кайтарылып берилди. Бул эми кандай негизде, кандай условия, кандай шарттар менен кайтарылды? Бул бизге белгисиз. Андан мурунураак Кумтөр боюнча Кумтөр мөңгүлөр сатылды. Мөңгүнү дүйнө жүзүндө кандайдыр бир убактан кийин суунун таза суунун сапасы түгөнөт деп жатса, биздикиде тескерисинче кылып атат. Буга эмнеге макул болушубуз керек? Буга да макул эмеспиз. Андан кийин Кыргызстандагы акыйкатты айткан, элдин талашканга аракет кылган адамдардын баарыны четинен куугунтуктап, камап, ар кандай ушундай кыйынчылык, зор зомбулук көрсөтүп жатат. Мен буга макул эмесмин. Ошол эле түрмөдө жаткан Садыр Жапаров Кумтөр боюнча жатат. Текебаев эмеде жатат, түрмөдө. Ал дагы ошо Атамбаевдин азыркы бийликтин туура эмес жактарын айткандыгы үчүн түрмөдө жатат. Мен бул ушулардын, ушундай адамдардын эмесине камалып жатышына мен да макул эмесмин. Кыргызстанды мекенчилер башкарыш керек, эл үчүн, жер үчүн күйгөн адамдар башкарыш керек. Эми ушундай кандай десем, баарыбыз биригип, бир кол, бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, Манас атабыздын эстелигинин астында турабыз, ошондой ниетте турабыз баардыгыбыз, биримдикте бололу. Кыргызстан үчүн баарыбыз биригели, Адакан Кимсанбаевич түзгөн кыймылды колдойлу, баарыбыз колдоо көрсөтүп, биригип аракет кылсак, бир жыйынтык чыгат. Эгер ар кимибиз ар жактан суурдун ийине чыккан суурдай болуп, чыйпылыктап, ар кимибиз ар жагдай үн чыгарып коелу, отура берсек, анда эч кандай пайда жок, зыяны гана келет. Орто жолдо баягы эле ошо Текебаевге окшоп, Садыр Жапаровго окшоп, Мадумаровго да эле ошондой иш көрсөтүшөт. Булар бая эле белгилүү нерседечи. Эгер өзүбүз колдобосок, өзүбүз чыкпасак, четте тура берсек, анда биздин Кыргызстан эч өнүкпөйт. Биз ар бирибиз келечегибиз ар бирибиз өзүбүздүн колубузда. Ассаламу алейкум кыргыз элим. Бу мен Адахан Мадумаров Кимсанбаевичтин мен макул эмес деген демилгесине толук колдойм. Себеби мен өзүм көлдүкмүн. Көлдө канчалаган уулуу заттар Кумтөр боюнча ошол көлдөргө куюлуп атат. Мен келечекте көлдүн жок болуп кетишин каалабайм. Баарыбыз колдойлу. Ошо. Биз балдарыбыздан алыстап, мекенибизден алыстап, мындай алыс жерде жүргөнгө албетте макул эмеспиз. Мен дагы бул эженин айткан сөзүнө кошулуп кетейин дедилем. Кыргыздар келгиле, уктабайлы, ойгонолу, кыргыз элинин тагдырын ойлойлу. Кыргыз үчүн күрөшкөн, кыргыз камын ойлогон, адамдык сапатыбыз ойгонгон элден бололу, ойгонолу. Келгиле кыргыздар, келечек өз колубузда. Урматтуу кыргызстандык замандаштар, бүгүн Стамбул шаарында улуу Манас атабыздын айкелинин жанында биздин макул эмес кыймылынын мүчөлөрүнүн чогулушу болуп өттү. Анда эң негизги болгон миграция жана ошондой эле ушул кыргыз кыздарынын укугу кордолуусу боюнча жана ошондой эле шайлоо жана биздин ушул элим деген эр азаматтардын түрмөгө камалуусу боюнча маселелер айтылып, ошого макул эместиктерин билдиришти. Мындан кийин мен макул эмесмин. Жалпы эле эмнеге макул эмес болсо, ушул жалпы мыйзамсыз иштерге макул эмес жарандар, кыргыз жарандары ушул төрайым менен төрагага кайрылып, өздөрүнүн макул эместигин мыйзамдуу түрдө кол тамгасын берип, кол чогултса болот. Жана ошондой эле азыркы ушул Стамбул шаарындагы мекендештерибиз, Анкара шаарындагы мекендештерибиз буйруса, жаңы жылдан кийин ушул макул эмесмин демилгесинин кыймылынын негиздөөчүлөрүн Стамбул, Анкара, Анталия шаарында чакырабыз деп турушат. Андыктан замандаштар келечекке кайдыгер карабай, жалпы мыйзамсыз иштерге чык коюу үчүн биргеликте бир бүтүн болуп биригүүгө жана ошондой эле ушул кол топтоого чакырабыз. Рахмат. Стамбул шаарынан жалпыңыздарга жалындуу ысык салам. Кыргызстанга Стамбулдан жалындуу ысык салам.